Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандозтор. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылынан салам айтабыз. Кызыл Аскерден бөдөш чабандостон өзүңүздөр көрүп турган бир келишкен ат сатууга чыгат экен. Эми сиздерге маалыматына сурап жеткирип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар. Атка лайк болсун сиздерден. Бөдөш, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы. Эфирге кайттың буюрса. Эфирге кайттык, ака. Жакшы нерселер келди. Канча жаштагы ат чыгат бул чыгарылышта? Ака, бул 4 жаш. Жаңасы 4 жаш. Мындай бир токтотсоң, мүчөлөрүн тартып коелу жакындан. Токтотчу бир. Туяктары таза. Буту колу жебиши, ден соолугу жакшы. Кара туяк, кара жал экен жаныбар. Эми мунун породасы кандай жылкы болду, маалыматын көрүүчүлөргө берсең. Породасы кара байыр, ака. Кыргыз жылкы эле. Баягы Бактасмочтан Океан атынын баласы. Океандын баласы. Океандын баласы. Океандын баласы. Бою канча чыгып болот? Бою, ака, бир 55 тегереги. 55. Ооба. 55. Туяктары таза, тени башына жооп бересиң. Ооба. Эми аттын улагы, үйүрү кандай болду? Ака, үйрүнү билбейм, ушу така улактарга салып үйрөтүп койдук, ака. Така улактарга үйрөндү. Кириши чыгышы кандай мындай? Кирип чыгышында сөз жок. Өзү жеңил окшойт жаныбар, э? Бөдөш, бир эми мына көрүүчүлөргө үйрөтүп койдук деп калдың, бир кое бербейсиңби, бир жеңилдигин көрөбүзбү? Ылдыйдан жогору келейин, а? Ылдыйга эми кое берип, бияка дагы кайтара берип, мына көрүңүздөр, камчы иштеткени жок, атты көрүп турасыздар. Көңүлүңүздөргө туура келсе байланыша бересиздер. Бөдөш жакшы аттар чыгарат. Бошот эми, а? Ия, жаныбар, мына өзүңүздөр көрүп тургандай эле ат мындай шамдагай жакшы ат экен, туугандар. Айылдын улактарына чаба менчиге дегенге байланыша бересиздер. Кудай кааласа, бир баланы полбан кылат. Полбан кылат, ака, мына жылууларын карасаңыз, ака. Мына эки айылдын улагына жарайт да буюрса. Катта улакка болсо дагы жакшы нерсе эми, ака. Жакшылап парбаштап богу көрө элек. Мындай секин-секин чучугу толуп, кулгазык тура элек. Ооба. Кайман ат кандай аттын? Ака, кайман аты Хантору, ака. Хантору. Мына Хантору экен, туугандар. Ханторунун эми мында жылоолоп койчу дагы бер, жылоолорун көрүп коелу. Жылоолорун, мына мынакей, туугандар, көрүп турасыздар. Эми Ханторунун баасы кандай болду, Бөдөш? Ханторунун баасын, ака, атка карап эле коелу. Аттын өзүнө карап туруп. 250 миң кеми бар. 250 миң сом кеми бар. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү ток, ака. Токпу? Бастырсаң, мына чаткаяктарынын мына үстүлөрүн дагы байкаңыздар. 250 миң деп баасы айтылды. Бөдөш, номерлерди айтып өтөм. Номерлер 704 менен. +996 704 менен 03 27 90. 03 27 7 90 номерине байланышасыздар, туугандар. Эфирде Хантору Бөдөштөн болду. Саламатта калыңыздар.